Кыргызстанда дагы 17 киши коронавирус жугузуп алды. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифинг учурунда билдирди. Ушуну менен өлкөдө коронавирус аныкталган адамдардын саны 746'га жетти. 13 кишинин 3'ө Бишкекте, 1'ө Ош шаарында, 2'ө Ош областында, 1'ө Жалабатта, 9'ү Чүй областында, 1'ө Нарында. Булардын арасында 4 медицина кызматкери бар, деди Ахматова. 30 апрелге карата алынган маалымат боюнча азыр стационарда 276 киши дарыланып жатат, анын 6 реанимацияда, ал эми 462 киши айыгып чыгып, 8 адам көз жумду. Кош жарандыгы бар россиялыктарга өлкөдөн чыгууга уруксат берилди. Мындай документ Россия өкмөтүнүн сайтында жарыяланган. Анда жарандарга чет өлкөгө бир жолу барса болору белгиленген. Коронавирус пандемиясына байланыштуу чектөөлөр киргизилгенден кийин Россиядан чет элдиктер гана чыга алышчу. 27 марттан баштап Россия башка мамлекеттер менен туруктуу жана чартердик каттамдарын токтоткон. Санитардык, гуманитардык жана башка зарыл жүктөргө байланыштуу каттамдар өкмөттүн чечими менен аткарылып жаткан. Андан кийин экспорттук рейстердин саны кыскарып, келген жүргүнчүлөрдүн санына чектөө киргизилген. Шаршемби күнү премьер-министр Михаил Мишустин чет өлкөлүктөрдүн кирүүсүнө коюлган чектөөлөрдү узарткан. Ал белгилегендей, өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал жакшыргандан кийин гана чектөөлөр алынат. Учурда дүйнөдө 3 миллиондон ашуун адам коронавирус инфекциясын жуктуруп, 200 миңден көп киши көз жумду. Россияда COVID-19 диагнозу 100 миңге чукул адамга коюлуп, миңдей бейтап оорудан каза болду. Ал эми айыккандар 10 миңден көп. Кыргызстан боюнча COVID-19 вирусун жуктурган 15 жашка чейинкилердин саны 100'гө жетти. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова билдирди. 100 баланын ичинен 4'ө 1 жашка чейинки бөбөктөр, деди Ахматова. Мындан тышкары жалпы жугузуп алган 746 кишинин 20'сы 16-19 жаштагы улан кыздар экенин кошумчалады. Каныбек Осмоналиевдин камактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда экс-депутат Каныбек Осмоналиевдин бөгөт чарасы каралып, камактагы мөөнөтү 3 июлга чейин узартылды. Мындай чечимди 1-май райондук соту кабыл алды. Бул тууралуу анын жактоочулары билдирди. Эске салсак, 2 мартта Ала Тоо аянтында камактагы экс-депутат Садыр Жапаровду колдогон митинг өтүп, акциядан кийин көпчүлүк эл ак үй тарап кагылган. Алар менен күч органдарынын ортосунда кагылыш чыгып, милиция элде күч менен тараткан. Митингден кийин Улуттук Коопсуздук комитети бийликти күч менен басып алууга аракет жасаган деген шек менен Жогорку Кеңештин экс-депутаты Каныбек Осмоналиевди жана мурдагы судья Анар Дубанаеваны кармаган. 6000'den aşık medicina дарыгери коронавируска каршы күрөшүп жатат. Бул тууралуу бүгүн 30 апрелде Жогорку Кеңештин жыйынында премьер-министр Мухамбет Калый Абылгазиев билдирди. Коронавируска каршы күрөшүүгө күч жетиштүү 103 эпидемиялык бригада иштеп жатат. Вируска каршы күрөшүү үчүн бюджеттен 700 миллион сом бөлдүк. 500 миллион сом саламаттыкты сактоо министрлигине жумшалды. Бүгүнкү күнү коргоочу костюмдар жетиштүү. Беткап боюнча маселе жок. Ишкерлер демөөрчү болгондор беткап боюнча көйгөйдү чечип беришти. Аларга ыраазычылык билдиребиз, деди Абылгазиев. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди колдогон Кыргызстан социал-демократиялык партиясы билдирүү таратып, бийликти партияны бөлүп мүчөлөрүн куугунтуктаганын токтотууну талап кылды. 30 апрелде жарыяланган кайрылууда карантин эрежелерине карабастан мурдагы өкмөт башчысы Сапар Исаков колонияга которулуп, анын коопсуздугуна коркунуч жаралганы үчүн Койташ окуясы боюнча сот шашылыш улана баштаганы үчүн жана ачык сын айткан депутат Рыскелдин Мумбековду каралоо үчүн жоопкерчилик азыркы бийликте экени айтылат. Анда ошондой эле бийлик апрель инкылабынын айрым катышуучуларын пайдаланып, Айкүл Ала Тоо РТГ уюмдарынын ортосуна ажырым салганы, күчтүү жана позициясын бекем карманган мүчөлөрүн ыплас ыкма менен каралуу аркылуу КСДПны бөлүп жарууга аракет кылып жатканы белгиленди. Партия депутат Курманкул Зулушевдин конституцияны өзгөртүү боюнча демилгесин азыркы бийликтин жеке режимин сактап калуу аракети деп баалап жатат. Президенттик аппарат бул билдирүүгө байланыштуу пикирин азырынча билдире элек.
Оку жылы мектептерде орто окуу жайлары жана жогорку окуу жайларында дистанциялык окутуу менен аяктайт. Бул тууралуу бүгүн 30-апрелде өткөн маалымат жыйында Билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков билдирди. Айтымында карантинге байланыштуу окуу жылынын аякташына бир ай эле убакыт калгандыктан министрлик ушул чечимге келген. Мындан тышкары 9-11-класстардын мамлекеттик бүтүрүү экзамендерин дагы дистанциялык формада чечүү боюнча түрдүү варианттарды түзүп, мүмкүн болушунча окуучуларыбыздын билимин туура баалап жана аларга колдоо көрсөтөбүз. Ал эми жогорку жана атайын орто окуу жайларында дагы окуу процесси дистанциялык негизде улантылат. Жайкы сессия дагы онлайн формада өтөт. Бүтүрүүчү курстардагы студенттерден ар бир жогорку окуу жайы техникалык мүмкүнчүлүгүнө жараша мамлекеттик экзамендерди өз убагында онлайн форматында алууга алдын ала аракеттер болуп жатат, деп билдирди Исаков. Зайырбек Ажыматов өмүрүнүн акырында дагы Элмирбек деп жатып үзүлүптүр. Акын журналист Зайырбек Ажыматов күтүүсүз дүйнө салды. Аны бүтүндөй эл кайгыруу менен эскерип жатышат. Белгилүү болгондой, мындан 9 күн мурда каза болгон досу Элмирбек Иманалиевди эстеп кайгырып жүргөн экен. Ал өмүрүнүн акырында дагы Элмирбек деп жатып үзүлгөнүн Жогорку кеңештин депутаты айтып берди. Экөө тең эгиз козудай ээрчишип жүрчөле, экөөң бири-бириңе алыс эмес жерге эле коёлу деп суранып, Каныбек экөөбүз барып олтурдук өкмөттө. Үзүлөрүндө да Элмирбек деп үзүлүп соң кайран акындар, деди Садык Шерняз. Зайырбек Ажыматовдун керези: мен өлсөм Элмирбектин жанына койсун. Маркум 1-майда жерге берилерин акындын тууганы Жеңиш Азымбеков билдирди. Анын айтымында акындын сөөгү Бишкектеги Аларча көрүстөнүнө коюлат. Зайырбек агабыздын кайтыш болгонун угуп туугандар кеңештек. Эртең Бишкекке жолго чыгабыз. Сөөгүн 1-майда Бишкектеги Аларча көрүстөнүнө коюуга уруксат берилди. Ал дарыгерлерге керез калтырып, мен болбой калдым. Мен өлсөм Элмирбектин жанына койсун деген суранычын айтыптыр, деди ал. 4 жашар кыз апасынын 46 жаштагы жигити тарабынан катуу сабалды. Казакстандын Нур-Султан шаарында 46 жаштагы жаран 4 жашар кызды баш ийбегендиги үчүн аёосуз сабаган. Бул тууралуу Первый канал Евразия каналына маалымат чыкты. Маалыматка караганда окуя бир жума мурун болгон. Ошол күнү кыздын апасы Виктория үйүнө келип, катуу сабалган кызын көрөт. Баланы Виктория 6 айдан бери сүйлөшүп жүргөн 46 жаштагы спортчу сабаганы белгилүү болду. Буга чейин спортчу олуттуу мамиледе болгусу келгенин айтып, кызы менен таныштырууну талап кылган. Ал эми кызды сабаган жаран анын кулап түшкөнүн айткан. Министрлик такси кармап өзүңөр келе бергиле, деди. Түштүк жергесине кеткен дарыгер Бишкекке жол киресин өзү төлөп келгенин айтат. Мындан бир ай мурун түштүк жергесине коронавирус менен жабыркагандарды дарылоого дарыгерлер тобу жөнөп кетишкен. Азыркы тапта жардам берем деп кеткен дарыгерлердин биринчи кеткендери Бишкектеги үйлөрүнө кайтып келип жатышат. Бирок жардам берүүгө кеткен дарыгерлерди кайра үйлөрүнө алып келүүнү Саламаттыкты сактоо министрлиги конкреттүү караган эмес. Бул тууралуу Супер КЖ порталына түштүк жергесинен келген дарыгер өзү билдирди. Айтымында дарыгерлер үйлөрүнө кайтууда кыйынчылык жаралып, кооптуу аймакта иштегенине карабай, аларды алып келүү жоопкерчилигин министрлик караган эмес. Бул иштерге дарыгер нааразы экенин айтып, төмөнкүлөргө токтолду. Бизди түштүк жергесине алып барышканыго алып барышты. Баарын өзүбүз кылып, болгон тажрыйбабызды кыйынчылык учурунда көрсөттүк. Бирок бул милдет же кол когулуу эмес. Сөз бар го, кадырыма күйдүм деген. Ошол сыяктуу биз да кадырыбызга күйүп жатабыз. Министрлик түштүк тарапта иштеген жериңерден накладной жаздырып, такси кармап келе бергиле. Биз жол кереге кеткен акчаны айлыгыңарга коштуруп беребиз, дешүүдө. Аны төлөйбү, төлөбөйбү бул да суроо боюнча турат. Бизде кооптуу аймактан келе жатасыңар, деп жолдо катуу көзөмөл кылышып, улам сүйлөшүп, документтерибизди көрсөтүп жатып араң келдик. Бул биз көргөн кыйынчылык, жол акыны өз чөнтөгүбүздөн төлөдүк. Ал жакта калган дарыгерлердин биздей кыйынчылык көрүп келүүсүн каалабайм, деди түштүк жергесинен келген дарыгер. Путиндин Япониянын мэрине белек кылган мышыгы коронавируска шектелип жатат. 2012-жылы Орусиянын президенти Владимир Путин Япониянын түндүк префектурасынын башчысы Норихиса Акитага мышык белек кылган. Дүйнөдөгү пандемияга байланыштуу Путин белек кылган мэр аттуу мышык изоляцияга алынды. Анткени анда коронавирус болушу мүмкүн экени айтылып, мышык вируска шектелип жатат. Акита бул чечимге АКШда үй жаныбарларына коронавирус жуккандан кийин келген. Ал бул тууралуу маалыматтарды угуп
катуу кабатыр болгон. Учурда акырдаал адамдар эле эмес, жаныбарларды да кыйнап жатат. Апаат эртерек бүтөт деп үмүттөнөбүз деп билдирген ал. Ал бышыгы тууралуу табити жакшы, боорукер, мээримдүү жана үйүбүздүн алмаштыргыч мүчөсү деп айткан. Мындан сырткары ал мышыкты аябай жакшы көрө турганын жана мышык менен ойноп эс ала турганын кошумчалаган. Ал эми 2012 жылы кала мэри Фукусима биринчи апаатына кабылганда Орусиянын көрсөткөн жардам үчүн ыраазычылык белгиси катары Путинге күчүк беле кылган.